Кээ бир цехтерге мен сунуштамакмын: тартиптен башташ керек. Тартип — бул эртең менен саат 8де жумуштун иштеп башталышы, жумушка келүү эмес, жумуштун иштеп башталышы. Кээ бир цехтер ошого даяр эмес бүгүнкү күндө. Бул адамдар ошондой тартипте келип, ошондой тартипти билип, анан бул жака келгенде жетекчи балким 9да келсе, сенин жаныңда отурган конвейердин дагы бирөөсү саат 8де, бирөөсү 10до чыкса, буларга түшүнүксүз бул нерсе. Буларга түшүнүксүз, булар бул нерсени өмүрүндө көргөн эмес. Булар келдиби, буларды иштетүүдө максималдуу эффективностьту алыш керек. Ал жөнөкөй тартиптен башталат. Саат канчада биз иштеп баштайбыз, саат канчада биз тамактанабыз, биздин тамактануубуздун убактысы канча, жумуш канчада аяктайт. Анан ошондон тышкары дагы эң негизгиси, ошол убакыттын ичинде сен кайсыл машинкада канча штук эмне жумуш аткарышың керек деген задачаны буларга туура коюп берген, буларды комфортко алып келет. Булар ошону аткарайын деп келди, ошого жетет, ошону иштеп берет.